Салам, достор! Бүгүн биз алгачкы эфирибизди баштап атабыз. Алдыбызда эки кружка турат, андагы чайларды иче албайбыз, себеби мен орозомун, коногубуз дагы орозо. Коногубуз демекчиси, коногубузду тааныштыра кетели. Кут курулуш компаниясынын негиздөөчүсү, жетекчиси Жоомарт Сулайманов бүгүн бизде конокто. Салам алейкум! Алейкум салам. Анда эмесе дароо суроолорго өтөлү. Биринчи суроону бере берейин. Жоомарт байке, айтсаңыз, сиз жеке жашооңузга көпчүлүк кызыгышат да. Жеке жашооңуз кандай? Кайсыл окуу жайды бүттүңүз? Кайсыл жердин кулуну болосуз? Ошол жөнүндө бир биздин көрөрмандарга, биздин катталуучуларга кененирээк айтып берсеңиз. Мен 1981-жылы 15-ноябрда төрөлгөм, Ош облусу, Кара Суу району, Папан деген айылда. Негизи жетинчи класска чейин окугам. Жетиден баштап 10-класска чейин билимим жок, окуган эмесмин мектепте. Соодага чыккам. Ошто жанагы пау пау деген жвачкалер бар эле, ошону сатып, анан кийин дюпилерди сатып, сок кылып аралаштырып, ошентип 10-класстан кийин 10, 11де ошол Папанда бүттүм. Эч бир жерде окуган эмесмин, ошол соода менен. Анан жети балам бар: үч кыз, төрт уул. Кудайга шүгүр, келинчегим бар, ата энем бар, тогуз бир тууганбыз. Ошол жеке жашоом ушундай, кудайга шүгүр. Биз кичинекей кезде «Богатые тоже плачут», «Байлар дагы ыйлайт» деген сериал болгон. Деги эле элдин арасында «Байлар дагы ыйлайт» деген сөз бар. Ушуга кандай карайсыз? Карапайымга караганда негизи байлар көп ыйлайт да. Байлар көп? Көп, байлар көп ыйлайт. Себеби байлардын убакыт дагы жок. Себеби байларда мындай болот да: байлык болгондон кийин ага арызданган адамдар көп келет да. Туугандары же бир туугандары же балдары кеңири жашап, жашоодо баягы баардык ийгиликте жүрүп, анан туура эмес нерселерге кирип кетип, анан байлар ыйлайт да. Түнү менен уктабай чыккандар күндөр болот. Мисалы үчүн, түнү менен аялың ары карап жатат, сен бери карап жатасың, телефон калькуляторун ачып алып, чыкылдатып баскан канча байлар бар. Мисалы үчүнчү, бир ийгиликке жетиш үчүн сөзсүз кыйынчылыктар болот да. Кыйынчылыгы жок ийгиликке жетүү бул жок эсе го дейм, менин оюмчачы. Негизи байлар көп кыйынчылыкты баскан үчүн ошол байлыкка жетет да. Эми мындай жакшы жашоодо иш менен болосуң дагы, семьяңы, туугандарың баарын акча менен камсыз кылып коюп, анан өзүң көбүнчө иш менен алек болуп, тигилерди унутуп калгандыктан, алар башка жолго кирип кетип, анан сени ыйлатат да. Бизнес жашооңуздагы эң оор учурлар кайсылар болду? Ушул күнгө чейин, ушул деңгээлге чейин банкрот болдуңуз беле? Канча жолу банкрот болдуңуз? Деги эле ошол өтмүшүңүздөгү банкроттор жөнүндө айтып берсеңиз. Күнүнө кирип турасың да банкроткочу, күндө. Бирок мындай чоң банкроттор болгон, конечно. Бул банкротсуз ийгилик болбойт. Себеби бир ташты деле айтат го, алдыга алыс ыргытыш үчүн жок дегенде колду арткага мынтип туруп, анан ыргытсаң, таш алыска түшөт да. Анан алдыдан эле мындай ыргытсаң, мээрге түшүп атпайбы. Ошол сыяктуу эле бир банкрот болуп, артка кетесиң дагы, анан кеткенде катуу кетесиң да. Ошондой ар бир эки нерсе жанаша жүрөт экен да өзү негизичи: ак, кара, банкрот, анан ийгилик деген экөө мындай жанаша эле жүрөт. Канча жолу банкрот болдуңуз же кандай банкрот болдуңуз, эң ирилерин? Чоң банкроттон убагында ошо үйүмдү сатып, үйүмдүн оборот кылганда үйүмдүн акчасым жок болуп калган, ошол чоң банкрот болгон. Азыр көбүнчө жаштар өмүрү угуп билбеген бир тармактарга бизнес баштайм деп кирип алып атат да, анан ошонун артынан банкрот болуп, карызга батып атат. Анан ошол бойдон үмүтү өчүп калып атат балдардын, жаштардын. Жаңы бизнес баштайм дегендерге сиз кандай кеңеш бересиз? Эмне кылыш керек алар? 10% адам өз идеясы менен, өзүнүн пикири менен байыган болсо, 90%, байлардын ичинен 90%и бирөөнү ээрчип байыгандар да. Адам, мисалы үчүн, өзүң бирдеңкени ойлоп таба албасаң, анда байларды ээрчиш керек да. Ким көйнөк тигип сатып байып атабы же үй куруп сатып байып атабы же темир алып салып сатып байып атабы же кандай тармак менен байып атса, ошону ээрчисе эле сөзсүз ийгиликке жетет да. Бул дагы баягы оомарт келип турат экен да: бир туруп стройкага, бир туруп соодага, бир туруп кийимге, бир туруп Дордойго, бир туруп Россияга. Эмне кылып атса, ошону эле турасак. Ийгилик деген эмне ал, сиздин оюңузча? Бейишке кирүү го дейм ийгиликтин эң чоң эмеси. Бир нерсени максат кылсаң, ошол нерсеге жетсең, ошол ийгилик да. Мисалы үчүн, акчаны максат кылдың, акчага жеттиң, бул ийгилик. Машинени максат кылдың, машинеге жеттиң, ийгилик. Мисалы үчүн, бир илимди максат кылдың, мисалы үчүн, бир китеп окуп же болбосо мындай англис тилин үйрөнөм деп, англис тилин окуп үйрөндүң, ага жетиштиң, бул дагы чоң ийгилик. Ушундай ийгиликтер толтура. Ар бир нерсеге жетишүү бул өзүнчө бир чоң ийгилик го дейм. Азыр көбүнчө мындай болуп атат да: өзү бизнесмен же бизнесмен эмес, коучер деген, тренер дегендер көбөйүп кетти да. Бир беш алты баланы чогултуп эле, кандай бизнес кылыш керек, кантип ийгиликке жетиш керек, сырларды үйрөтүп. Деги эле ушул бизнес тренингтерге өзүңүз көз карашыңыз кандай? Байыштын эрежеси, сыры каякта? Миллион теория, килограмм практика деп коюшат го көбүчү. Мисалы үчүнчү, негизи практика жакшы да. Теорияда айтып коесуң, мынтиш керек, антиш керек деп коет. Мисалы үчүн, көп балдар келет да магачы, келет дагы: «Ий, байке, — дейт, — үйү бар, машинеси бар, мындай, мындай, мындай кылсак өнүгөбүз», — дейт да. «Анан ушуну спонсорство кылып, ушул нерсени ишке ашырбайлыбы», — дейт да. Бизге айтып атат дагы, өзү табекелге бара албай атат да. Значит, бир ийгиликке жетиш үчүн, бир нерсеге, максатка жетиш үчүн эң чоң ролду тобокелчилик ойнойт экен да. Бирок толтура адамдарда идея бар, ошол проектти ишке ашырыш үчүн тобокелчилик керек да. Машинени сатыш керек, бизнести башташ керек, көздү жумуп. Теория менен жетиш кыйын да, практика керек да сөз. Практика деген бул кыймыл аракет деген да, мындай кыл деген сөз да. Исламда деле айтат го, мисалы үчүн, дуба эки түрлүү болот: мындай руханий отуруп алып кудайдан сурайсың, анан кийин баягы кыймыл аракет менен себептерин аткарасың дейт. Дин менен кетсең, фанат болосуң дейт го, анан кийин баягы дүйнө менен кетсең, атеист болосуң дейт. Экөөнү аралаштырып, мындай каймагын чыгарыш керек экен да. Ортолукту. Ортолукту кармаш керек экен. Азыр соц тармактарды карап келе турган болсок, биздин эркектер назик, алсыз болуп калгандай да, үмүтсүз болуп калгандай. Биздин эл жалпы үмүтсүз, алсыз болуп калган. Биз эркектер бүт эле ушундай алсыз, назик болуп калдыкпы? Экиден ашыкча балалуу болуштан коркот да, аны багыш керек, окутуш керек, чокутуш керек дегендей. Бир адам баласы 20% жаман, анан 80% жакшы жагы бар да. Анан ошо жаман жагын көрсөтүп атып, жаман жагын көрсөтүп атып, ошол жак биз көзүбүз только ошо 20% жаман жагын көрүп калдык да. Жакшы жагы бар 80%, ошону дагы айтсак болот. Мисалы үчүн, менин тааныган бир досум бар, бир 1000ден ашык кызды швейный цех менен иштетет, 1000 адамга иш берип атат да. Мындайча айткандачы, булар мындай илгерки биздин ата бабабыздай эле баатырлар. Адам бир ийгиликке жетиш үчүн сөзсүз бирөөнү жамандаш керек экен да. Ошол нерсени көп пайдаланып калдык да. Себеби башка мамлекетте, мисалы үчүн, Турцияда, Европада, Китайда, ошол эле мына кошуна Өзбекстанда бири бирин мактап ийгиликке жеткен да. Жамандап ийгиликке жеткен эмес, мактап: «Молодец, сен мондойсуң», — деп атып, бири бирине дух берип атып, ошол көп ийгиликтерге жетип алды да. Бизде бар ошондой баатырлар, ошону айтканга үйрөнүшүбүз керек да, көргөндү үйрөнүшүбүз керек. Демек, коом кандайдыр бир деңгээлде мындай үмүтсүз абалга кирип калган э. Айрыкча соц тармакты карасаң, жалаң эле проблема айтылат да. Сиз айтып аткан, мисалы, 80% бир ийгилик айтылбайт да. Бизде негизи бул тарбиядан да. Союздун тарбиясын көрдүк, андан кийин эле союз развал болгондон кийин баягы сырттан келген агымдардын тарбиясын алдык. Ошо менен биз бир аз туура эмес тарбия алып калдык. Анан биз сыртка чыга баштадык. Биз 90-жылга чейин сыртка чыккан эмеспиз да. 90-жылдан кийин уже сыртка чыгып, биз, мен сыяктуу жаштар Турцияны, Европаны, Китайды көрүп келип алып, Россияны көрүп келип алып, а жашоо башкача турбайбы, мунуку туура эмес экен, бул туура экен, уже мындай өзгөрүү башталды да. Буга мындай бир күндө же бир жылда өзгөрбөйт да, мындай 10 жыл, 15, 20 жыл деген бир убакыт керек экен да. Көпчүлүк айтышат, байысам кайрымдуулук кылам дейт же болбосо бир муктаж, ооруп аткан бирөөнү көрсө, ох, ата, мен бай болгондо ушул киши, ушуларга жардам бермекмин дешет да. Кайрымдуулук кылыш үчүн сөзсүз бай болуш керекпи? Орто жашоодогулар, орто жашагандар кайрымдуулук кылса болбойбу? Бир кайрымдуулукту көчөдө баратып жана ташты алып коюп же болбосо бирөөгө жылмайып жакшылык кылып коюп, баягындай бекер, бесплатный кайрымдуулукка көп көңүл бурабыз. Анан кийин акчасы көптөр бериш керек деген бир эки эле нерсени карманып алганбыз да. Бирок орто бар да, мисалы үчүн, орто жашоо бар да. Бир адам, мурдатан бери эле айтып кетем, бир адам 10 000 сом зарплата алса, ошонун 1000 сом сөзсүз бериш керек депчи. Биз ушул ийгиликке берип жеттик да. Мисалы үчүн, менмин деген кыйындарды, мисалы үчүн, Билл Гейтс, карап көрсөң, Африкага мынча миллиард которуптур дейт. Мисалы үчүн, карап көрсөңүзчү, ал, значит, жөн байыган жок да. Ошо Африкага, ошол Билл Гейтс Африкага, Кудай Таала Билл Гейтсти Африкага жардам беришин билгендиги үчүн Билл Гейтсти байытты да. Чөнтөгүңдө 100 сом болсо да, 50 сомун бергенге неметсең, значит, Кудай Таала сөзсүз берет экен деген бир тыянак да. Сөзсүз баары бериш керек экен. Бул баягы неме эмес, баягы материалдый нерсе эмес, материалдый нерсеге деле чектелсек болбойт. Мисалы үчүн, акча да беришибиз керек, бирок анын неме, көңүл, пикир. Мисалы үчүн, бирөө сураса, оройбой, күлүп сүйлөп. Бизде көбүнчө эле баягындай жесткий болуп калдык да, мындай аркы сүйлөсө, мындай тоготпогонсуп, мен сага караганда кыйынмын дегенсип, мынтип мамиле жасайбыз да, менменсинүү мененчи. Ал менен, значит, бул дагы баягы бергенге жатпайт экен да. Мисалы үчүн, Европа, Турция, Китай барсаң, милициялар тосуп алып. Даже Өзбекстанда ошондой. Мисалы үчүн, Өзбекстанда бир фура кирип адашып кеткен экен, ГАИлер тосуп алып, алып келип, границага чейин ээрчитип келип, Кыргызстанга чыгарып бериптир да. Менин бир таанышым айтат. Бул кичипейилдүүлүк менен биз ийгиликке жетет экенбиз да. Сөзсүз баягы кичипейилдүүлүк болуш керек экен. Дагы бир суроо. Бул суроо сиздин жеке жашооңузга тиешелүү. Сиз кийимди көбүнчө кайсы дүкөндөрдөн аласыз, каяктан кийинесиз? Кийимди любой жерден ала берем. Магазинден алам, Дордойдон алам, Орто Сай базардан алам. Негизи официальный мына кийим кылам деп базарга түшпөйм, бирок бир жака баратканда мына кийим эскирип же неметип калса, кирип магазинден же болбосо базардан сразу алып кийип кете берем. Тамакты кайсыл жерлерден жейсиз? Бизнес ланч, атайын бир ресторандарда тамактанасызбы? Жакшы тамак болсо, любой жерде отуруп жей берем. Баары эле бир тамак. Просто аны, ошол тамакты бир аз жанына шам коюп, эметип койгон үчүн баягындай бизнес ланч болуп калат да. Анан мен кыргыз тамактарын көбүнчө жагы, самсы жакшы көрөм, пловду жакшы көрөм. Көбүнчө мынау жаныбызда магазин эмеден, столовойлордон тамак ичем. Баарыбызга белгилүү болгондой эле, жакында алты батирди элге берип салдыңыз да, Кут Курулуш компаниясы. Ошол батирлерди эмне үчүн бердиңиз, эмне үчүн ушунчалык чыгым кылдыңыз? Көп себептер бар да. Биринчи себеп, ошо компанияны раскрутка кылыш керек болду да, компанияны элге таанытыш керек болду. Экинчи максатыбыз, ошол элге мындай беришти үйрөтүш керек болду да. Мындай баары эле бере алат, башкалар дагы бергенге үйрөтүү максатында болду. Келечекте Кут Курулуш компаниясы дагы эмнелер менен элге сүйүнчү тартуулайт? Кудай буюрса, алдыда 10 квартира ойнотобуз элге, беш квартира интернет колдонуучулар үчүн, а беш квартира карапайымдар үчүн. Буну тез эле бир ай, 1,5 айдын ичинде, ашып кетсе 2 айдын ичинде ойнотуп бере калабыз. Анан негизи бизде максатыбыз бар, быйылкы жылы план боюнча 200 квартира чыгарган атабыз. 200 квартиранын 130 квартирасын мугалимдер үчүн, 70 квартираны бул докторлор үчүн, медсестра, аркы беркилер үчүн. Буларга мындай кылып беребиз: айына 25 000 сомдон төлөп, 6 жыл төлөп, 25 000 сомдон 6 жыл төлөсө, ошо үйдөн кутулат. Ушундай бир 200 квартираны ушундай шанс шарт менен чыгардык. Жакында бир айдан кийин чыгарып берип баштайбыз, жылда көбөйтө беребиз. Бишкек шаарынан башка дагы региондорго үй куралы деген ниеттер барбы же болбосо башка мамлекеттерге үй куруш деген ниеттер барбы? Эми биринчи планда Бишкек. Себеби мындай айтып кетейин: Бишкекке куруп атабыз. Экинчи планыбыз, Ошко дагы куралы деп атабыз. Быйыл буюрса бир жерлерди сүйлөшүп атабыз, Ошко дагы баштайбыз. Анан сырткы мамлекетке бир эмне дейт, бир атомчулук да оюбуз жок, сыртка чыгып, сыртка куралы деген. Биринчи ошо Кыргызстанды, элди үй менен камсыз кылсак. Оюбуз, ниетибиз Кыргызстанды өнүктүрүү. Ар районго кургубуз жок, бир жака кургубуз келип атат, бирок Ошко жылган атабыз. Себеби мындай да: Китай эмне үчүн бай, Турция эмне үчүн өнүгүп атат, Европа эмне үчүн бай? Себеби население көп да. Китайдын бир эле шаарында 30-40 миллион адам жашайт. Эмне үчүн өнүгүп атат Москва? Значит, 10 миллиондон ашык населениясы бар, ошон үчүн өнүгүп атат. А Кыргызстанда дагы баардык жаштар, күчтөр, баардыгы бир шаарга топтолсо, бизде Бишкекте азыр ашып кетсе 1 миллионго тегерегинде адам бар да. Ушул 1 миллион, бир 5 миллион болсо, Бишкек өнүгөт да. Ошон үчүн баарын ошол бир жерге топтолсо, өнүгүү болот. Китай ошон үчүн өнүгүп кетти, баягы населениясы көп, адамдар тыгыз бир жерде жашаган үчүн экономика өнүгүп кетти да. Бүт ошо өнүккөн мамлекеттерди карасаң, ошол шаарларында 20 миллион, 30 миллион калк жашайт. Көбүнчө сиз жанагы социалдык роликтерге, социалдык фильмдерге же бир сериалдарга, мындай элди жакшы жакка үндөгөн бир видеолорго, роликтерге спонсорлук кылып жүрөсүздөр да. Максатыңыздар эмне? Максатыбыз дайыма ошо жакшылыктын үстүндө болуу. Адам жакшылык деле кылса болот, жамандык деле кылса болот. Эки нерсе, жана айткандай эле, эки нерсе ээрчишип жүрбөйбү. Себеби биздин максатыбыз бул дүйнө өтүүчү, бүгүн эртең болбосун өтүп кетет. Жакшылык иш кылсаң, ар жакта сыйлыгы бар деп атпайбы. Ошон үчүн жакшылык ишке көбүрөөк көңүл бурабыз да, жок дегенде кур кетирбей мындай аракет кылабыз. Мындай байкасак, көпчүлүк немелер, ийгиликке жеткен адамдар, бир бизнесте аты таанылып калгандар, аттын кашкасындай болуп элге таанылса эле, дароо бир партия түзүп, саясатка кирип кетип атат да же болбосо дароо эле бир депутаттыкка талапкерлигин коюп, кыскасы, ушул сыяктуу көрүнүштөр болуп атат. Сиз деле мына жакындагы бир шайлоолордо бир партия түзүп же болбосо депутаттыкка аттанайын деген, саясатка аралашайын деген ниеттериңиз жокпу? Барабайын деген оюм жок. Себеби баягы башында деле айткам, баягы чымчык сойсо да касап сойсун депчи. Себеби ар бир нерсенин өзүнүн специалисти керек да. Себеби депутат болуш үчүн ошо депутат деген специалист болуш керек да. Ал жердечи мындай закондорду жиликтеп, устукандарды кимге тартыш керек, ар бир билиш керек. Биз үй курабыз, соодагербиз, товар алып келип сатабыз. Барып турганда биз бизнесмен эме, депутат болсок, эми эл колдосо колдоп кое берет, акчасы бар экен, баш дейт экен деп алып барып колдосо колдоп коет. Бирок ал жерде биз койду жиликтешти билбейбиз да, мына законду жиликтешти билбейбиз. Бул Кыргызстан бир чоң кеме да, ошол кемени бияка айдаш керек, аяка айдаш керек деген бир адамдар барыш керек да ал жерге. Мындай обязательно мына коммерсант же бизнесмен барышты мен негизи каалабайм ал жергечи. Ошол ар ким өзүнүн специалисттери барса жакшы го дейм. Көпчүлүк жаш жигиттер орозо тутушпайт да. Орозо жөнүндө эмне айта аласыз? Жаштарга мен эчтеке дей албайм. Эми орозо тутуш керек, бирок мына мисал катары бирдемкелерди айтып кетишим мүмкүн. Себеби адам баласы, баягы аалымдар айтышат го, нанга, сууга кандай муктаж болсо, рух дагы ошол баягы ыйманга ошондой муктаж деп. Ыйман деген эми Аллах Тааланы таанып билүү болуп атпайбы. Ошол сыяктуу эле адам баласы, биз нан жейбиз, анан чочконун этин жейбиз да. Нан халал, чочконун эти харам. А рух дагы мындай орозо тутуу менен, Аллах Тааланы таануу менен бул халал азыктанат экен да. Анан интернет көрүү же бир саясатка кийлигишүү же бирөөнү жамандоо арам азыктангандай эле экен да. Себеби баягы адам интернет чукуп, баягы Фейсбукка кирип, бирөөнү критикалап, бирөөнү жамандап, аркы берки кылганы, бул мындай адам рахат алат экен да. Рух халалбы, харамбы, азыгын ала берет экен. Ошон үчүн халал азык менен тойгузгонго аракет кылыш керек да. Бул орозо как раз ушул халал рухту тойгозо турган мезгил да. Ошон үчүн рух ач болсо, сен курсагың материально канча ток болсо дагы, рухуң, жүрөгүң ач болсо, сен ошончолук бул дүйнөдө жашоо үмүтсүздүк, жашоого болгон, акыретке болгон, тууган урукка болгон үмүтсүздүк болбойт да. Жамандап, жамандап, жамандап жүрүп өтүп кетебиз да. Барып эле бара турган жерибиз туура эмес жак болуп калат. Келип, убактыңызды бөлүп, биз менен маектешип бергениңизге чоң рахмат. Буюрса дагы көп чакырабыз, көп сүйлөшөбүз. Урматтуу достор, урматтуу катталуучулар, бүгүн бизде конокто Кут курулуш компаниясынын негиздөөчүсү, жетекчиси Жоомарт Сулайманов болду. Буюрса мындан ары дагы кызыктуу маектерди курабыз деп сиздерге сөз беребиз, убада беребиз. Буюрса дагы ушул сыяктуу мекендештерибизди чакырып, маектешип, пикир алышабыз деген ниетибиз бар. Бизге катталыңыздар, ой пикирлериңиздерди жазыңыздар, лайк басыңыздар.